жаныңа саат KG тартулайт. Устаз Абдишүкүр Ажы Нарматов. Урматтуу мусулман бир тууган, караң сөздү тандагандыкта. Бир падыша түш көрүптүр. Ушентте түшкө байланышып бир нерсе айтып коёюн. Ислам тарыхында адам атабыздан дебейин, ислам тарыхы Мухаммад алейхиссаламдан беридин түштү жоруган болгон 4 белгилүү алымдар өткөн. Түш жоруй турган 4 улуу алым өткөн, алардын эң устаздарынын устазы Ибн Сирин. 4 эле алым түш жоруучу экен. Бүгүн ар ким түш жоруй берет да. Эмне үчүн десе, илгери адамдар аз уктаган, көп түш көргөн эмес. Азыркылар уйкучу уктай берет, түштү көрө берет, ар кимге айтып берет, жоруй берет. Азыр саат 8'de үйгө барат, куптанды окуп. Эртеңги 7:30-8 кече баамдат болот, 12 саат уктайт. Анан түш көрбөй эмне болот? Урматтуу мусулман бир тууган, падыша түш көргөндө оозундагы 32 тиши талкаланып, бардыгы түшүп калыптыр. 32 тиши талкаланып түшүп калганда бир түш жоруган алымдап келет да, чакыртып: «Алым, илимдүүм, урматтуум, мен түшүмдө» дейт. «Бардык тиштерим талкаланып түшүп калды» десе, падышам чындыкпы дейт? Адашпадыңызбы дейт? Жок, адашкан жокмун. «Бардык тиштерим түшүп калды» десе, бардык жакындарыңыз өзүңүздөн мурда каза болот экен дейт. Туугандарыңдан, жакындарыңдан эч ким калбайт экен дейт. Камагыла дейт муну дейт. Түш жоробой калгыр дейт. Каматып салат. Экинчи бир алымды чакырат. Чакыргандан кийин, мен түшүмдө 32 тишим талкаланып, бар оозумдан түшүп калсы десе, ушундай болду падышам. Ооба. Адашпадыңыз? Жок, адашкан. Анда бардык жакындарыңызды жоготот экенсиз дейт. Өзүңүз калат экенсиз жалгыз дейт. Муну да камагыла дейт. Үчүнчү алымды чакырып, түш көрдүм, түшүмдү жоору берчи. Түшүмдө 32 тишим баары түшүп калды, талкаланып кетти. Эмне болот десе, падышам чындан элеби? Адашпадыңыз? Жок, ушундай көрдүм десе, карап туруп айтат: жакындарыңыздын арасында, туугандарыңызда эң өмүрү узун сиз болот экенсиз дейт. Мунун мааниси эмне? Баары өтүп сен каласың деген эле сөз. Бирок сөздү тандагандыкта ага белектерин берип, рахматын айтып, сыйлап анан жөнөтүп бериптир. Ошондон урматтуу мусулман бир, кээде сөздү тандай билиш керек. Ошол эле маанини берет бул. Бирок тилибизди иштеткенди билиш керек экен. Имам Тирмизи ривайат кылган хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: «Иннал абда ла йатакалламу би калима мин ридванillah ла юлки лаха балан ярфау Аллаху даражатан». Кээде бир бенде көңүл бурбастан, сөздүн маанилүүлүгүнө көңүл бурбастан бир сөз сүйлөп коет, ошол сөздүн берекеси менен Аллах Таала анын даражасын бейиште көтөрүп коет дейт. وإن العبد لا يتكلم بكلمة كبر بندله bir sözdü süylüp koyup sözdün manisine barar yerine köngül burbay koyup min sakatillah Allah'ın kahrı kelgen gazabı kelgen nalatı kele turgan şunday söz süylüy la yulqila habalan süylegen sözge köngül burbay yahu biha fi cehennem o şo söz menen dozoqning en tereng çukuruna düşöt. İmam Buhari, İmam Müslim rivayet kılan hadis.